Kırgızstan'a hoş geldinizler. Siz menen birinci tanışıp atkandığıma öte kuanıştamın. Sizdin Kıtay Respublikasına bolgon iş saparıңыз ийгиликтүү өттү деп ишенем. Alhamdulillah. Çok rahmat, ulu martabalı hurmatlı Prezident Mirza. Çındığında menin memleketlik saparım Kıtay Respublikasına jemiştüü öttü. Kıtay Respublikasının törögasy Si Jinping Mirza menen jemiştüü sүйлөшүүлөрдү өткөздүк. Ошол эле кезде жогорку даражадагы адамдар менен жолугуп, анын ичинде парламенттин төрагасы менен да жолуктум. Чындыгында менин сапарым жакшы өттү десем жаңылышпайм. Ушу сапарымдын эң негизги жемиши деп биздин ушу Палестина менен Кытай Республикасынын ортосундагы алакабыз стратегиялык мүнөзгө ээ болушун айтып кетсем болот. Биздин эки мамлекеттин ортосундагы алакаларыбыз 1948 жылга кайтып барат. Чындыгында Кытай Республикасы бизге дос маанидеги шерик өлкө. Албетте мындай дос маанидеги алакалар Орусия Федерациясы менен дагы байланыштырат. Жакшы, абдан жакшы. Биз Кытайга болгон иш сапарыңыз абдан жакшы өткөнүнө мен кубанычтамын. Биз дагы Кытай менен кошуна мамлекетпиз. Биздин аянт менен биздин мамлекеттин ичи менен улуу жибек жолу өтөт. Мен ойлойм, келечекте ошо сиздер менен ушул жол аркылуу дагы кызматташтыгыбызды жогорку деңгээлге чыгарганга болгон күч аракетибизди жумшайбыз деп ойлойм. Биздин элдерибизди ислам дини, жалпы тарыхый жана руханий достук байланыштар биригип турат. Сиз менен ушу эки тараптуу Кыргызстан менен Палестинанын ортосундагы мындан аркы келечектеги кызматташтыкты талкуулоого мен дайым даярмын. Кыргыз Республикасы Араб дүйнөсү менен кызматташууну бекемдөөгө умтулуп келебиз. Ошонун ичинде Палестинаны эл аралык аренада салттуу түрдө дайыма колдоп келебиз. Анын алкагында биз Бириккен Улуттар Уюму менен Ислам кызматташы уюмунун аянтчаларында Палестинаны дайыма колдойбуз. Учурдан пайдаланып сизди Кыргыз Республикасына өзүңүздүн бир ыңгайлуу убагыңызды карап туруп, расмий иш сапарыңыз менен келип кетүүгө чакырамын. Ошондой эле биз Палестинанын сиздин тышкы иштер министриңиздин август айында келишин чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Анын жүрүшүндө биз маанилүү келишимдерге кол коюп, эки тараптуу кызматташууну мындан ары дагы талкуулаганга даярбыз. Сөз кезегин сизге узатайын. Шукран жазыйм. Улуу мартабалуу, урматтуу президент мырза, эң биринчиден сизге өзүңүздүн кымбат убактыңыздан бөлүп, мени ушу жылуу тосуп алганыңыздарга чоң рахмат, чоң ыраазычылык билдирем. Чындыгында Кыргызстан бизге бир тууган өлкө, дос өлкө десем жаңылышпайм. Сизге чоң рахмат, урматтуу президент мырза, сиздин жылуу чакырууңуз үчүн. Буюрса мына менин биздин өлкөбүздүн тышкы иштер министри өзүнүн расмий сапары менен келип кетсе, сапардын алкагында буюрса жакшы келишимдерди кол коюп, ошо жакшы келечектеги мындай маанилүү бир макулдашууларды аныктап келсе, буюрса биз дагы урматтуу президент мырза өзүбүз дагы сапар менен келгенге даярбыз. Биз албетте ушул министрдин алкагында албетте баягы келишимдер түзүлөт буюрса, бирок биз андан дагы жаңы мындай маанилүү келишимдерге чыкканга умтулабыз. Урматтуу президент мырза, учурдан пайдаланып мен да сизге сизге жеке жана сиздин өлкөңүзгө чоң ыраазычылык билдирип кетем. Ар дайым ушу биздин Палестинаны жана ушу Палестинанын адилеттүү ишин ар дайым колдоп келесиздер. Өзгөчө Бириккен Улуттар Уюмунун алкагында жана Ислам кызматташтык уюмунун алкагында. Албетте мындай колдоо мындай таң калууну жаратпайт. Себеп дегенде биз билебиз, сиз бизге бир тууган өлкөсүздөр. Биз ар дайым бул эки тараптуу мамилелер менен сыймыктанабыз. Сиз туура белгилеп кеттиңиз, урматтуу президент мырза, биздин эки өлкөнү ислам баалуулуктары, ислам дини бириктирип турат. Биз ошондуктан ушул өңүттөн алганда, урматтуу президент мырза, биз ушул деңгээлден биздин алакаларыбызды, кызматташтыгыбызды ушул деңгээлден жаңы тепкичке чыгарууга умтулабыз. Ушул биздин мындай эффективдүү кызматташтыгыбыз жаңы мындай чөйрөлөрдү камтышын каалайбыз.
misal alsak, саясий диалог жактан болобу, соода экономикалык кызматташуулугу же туризм экономика соода сатык тармагында мындай камтышын каалайбыз. Айдан ли зиярати ресмий